Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинин Баткен облусундагы башкармалыгынын жаңы имаратынын курулушу башталды. Заманбап типте курулуп баштаган имараттын пайдубалын түптөөдө жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тарабынан мезгил кутусу салынды. Жер төлөөсү жана эки кабаттан турган мекеменин курулушуна республикалык бюджеттен каражат бөлүнгөн. Буга чейин тар бөлмөлөрдө эмгектенген укук коргоочулар жакынкы убакта жаңы ишканадан эмгектене башташат. Бул имараттын жалпы квадрат метри 600 квадрат метр, 3 этаж болуп салынатат. Подвал менен 3 этаж мамлекеттен 35 миллион акча каралды. Бүгүнкүндө Сампа жоопкерчиликтелген коом тендерден утуп ишти баштады. Бул жерде негизинен адвокаттар отурат, пробация кызматынын кызматкерлери отурат, ошондой эле нотариустар жана башкармалыктын аппараттары кызматкерлери отурат. Белгилей кетсек, бул мекеме бүгүнкү күндө облус борборунда курулуп жаткан 8-чи мамлекеттик ишкана болуп саналат. Фарида Байдуллаева, Абдулламит Абдиманаполу, жаңылыктар.